Парламентке күрөшкөнү барбайт. Парламентке баягы эрежесиз эр күрөштөгүлөр барбайт ал жака. Парламентке конституция, мыйзам, маданият, тарых, каада салт, калк кадырын билген жигиттер, кыздар баруу керек. Биз жаштарды тек гана момундай кылып, алдыбызга бет тап кылып, чүмбөт кылып көрсөтүп алыш үчүн эмес, артында жашырып. Келечектеги Өмүрбек Субаналиев, Мурсан Асановдун орун басарлары, жаш тергөөчү кыздар. Булар толук кандуу талапкер болду. Консулдук каттоодон өткөн кезде дагы кимге добуш бересиң деп сурап алып, эгерде бийлик эмес болгон болсо, тепкилеп, уруп, кабыргаларын сындырып, көчөгө ыргытып коюп атты, аны көрүп аттыңыздар. Бул биримдик, мекеним Кыргызстан, Кыргызстан эми замандаш да кошулуп атты. Баардыгы биз президентке кирип чыктык, президенттен бата алдык деп чуркап жүрөт. Бунун баардыгы көбү аферисттер. Бирөөсү чыгып атыр 20 миңден алгыла деп атат. Экинчилери болсо айтат, мынча акчаны папырат уже баардыгына берип атат дейт. И баардыгы айтат, биз бийликчилбиз дейт. Чынды айтканда, булардын бийликчил эмес, булардын бүгүнкү күндө хозяины бир эле киши. Бул жанагы криминалдын ана башы Коля Киргиз деп коет. Ошонун алдында баардыгы шестерка. Мекендештерибизге кайрылып кетем учурдан пайдаланып. Жалган убадаларга, урдалган акчаларга азгырылбай, жүрөгүңүздөр менен, а бир ар намысыңыздар менен добуш бериңиздер. Ошондо гана биз кыргыз мамлекетин өнүктүрүп, гүлдөтүүгө жол алабыз. Уюшулган кылмыштуу, мен билем, мыйзамдык уру дейт. Эң коркунучтуусу галстук тагынып кабинетте отурган урулардан коркуу керек. Биз келе турган болсок, 2 жыл, 3 жыл эмес, 1 айдын ичинде баардыгы өз ордуна чөк. Бийликтин үч бутагына кандай гана реформа керек экенин да, ал реформаны биздин команда жасай ала турганын билем, сезем жана ишенем. Кудайдын буйругу, элдин батасы менен элдик генералдар бар жерде дайыма жеңиш болот. Мен бул сөзүмө жооп берем. 4 октябрда Адахан Мирзамбаевдин партиясы биринчи орунда келет. Бул учурдун талабы. Агырайын туугандар, кыргыздын жигиттери, элгерде акча берип кул кылбагылачы деп. Жогору жакка бара турган адамдар эч качан акча бербейт эле. Элинен бата алат, элинен кайра жакшы нерселерди алат. Анан ошондо гана аттанат. А мен элге айтып атам, кул болбогула, чыга албайт. Кылмыштуулукка аралашпагыла, коррупцияны карапайым силер баштап коюшкан. Анан жогору жактан кантип айтасыңар? Эртең коррупция болуп атат деп. Мына ошонун баарын эсиңерге алгыла деп, жалындап күйүп чыгып атабыз. Агырайын туугандар, келиңиздер, ушу Адахандындай жүрөк болсун ар бирибизде. Ар бирибизде тунук сезимдер болсун. Ошону менен таптаза ыйык тунук сезимдер менен чоң жарышка аттаналы. Кудай буйруса, чындык жеңет, жеңиш биздики болот. Адахан Кимсанбаев туура айтып кетти. Бийлик менен элдин аралыгы абдан чоңоюп барат. Байлык менен жөнөкөй адамдын аралыгы чоңоюп барат. Ачуулук күчөп баратат. 100 жыл мурда Улуу Октябрь социалисттик революцияда ошол себептен төңкөрүш болуп, өзгөрүлүп, бийлик алмашкан болчу. Ким билет, биздин ошол жакындап калгандырбызбы? Мындайча айтканда, бизде интеллигенттер, базаркомдор эмес, банкирлер эмес. Жанагы жерде айтты, кесек сатканы да, кебек сатканы дагы, ун сатканы дагы, темир сатканы дагы отуруп калса керек. Жок. Бизде илимдин докторлору, профессорлор, элдин эмгеги сиңген артисттер, окумуштуулар, саясатчылар, эң негизгиси бирөөнүн аркасынан калбыр жок. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын мекен ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Тазалык, тажрыйба, мамлекетчилдик. Бүтүн Кыргызстан, чыныгы элдик партия.